бир нече күндөн кийин садыр жапаровдун президенттик кызматка киришкенине туура үч жыл болот бул аралыкта бир топ алгылыктуу иштер жасалып өлкөбүз ишенимдүү кадамдар менен келечекке карай багыт алды бирок ага карабастан коомчулукта үч жыл мурдагы октябрь окуяларын президенттик шайлоону шарттаган жагдайлар тууралуу азыркыга чейин ар кандай кептер айтылып келет президент садыр жапаров көптөн бери айтылып келе жаткан жоромолдорго кабар агенттигине берген кезектеги маегинде жооп берди Жақында ант берип президенттик кызматка киришкениңизге туура үч жылдын жүзү болот ошол датага карата жыл сайын ошол президенттик шайлоону шарттаган окуялар тууралуу ар кандай сөздөр чыгып калып жүрөт анын бири криминалга байланыштуу тагыраагы эки миң жыйырманчы жылдагы октябрь окуясында кылмыш чөйрөсүнүн аталыгы аталган камчы сизге ошол күндөрдө колдоо көрсөткөнүн соц тармакта жазгандар болгон ошол окуяларда Гүлбаев чын эле сизди колдоду беле жок ал мени колдогон эмес ачык эле айтайын сапар исаковду колдогон криминалдар садыр жапаровду колдоп атат деген жалган маалыматты ошол мезгилдеги менин оппоненттерим жана азаттык тараткан алардын планы мени элге жаман көрсөтүп шайлоого чейин оюндан чыгарыш керек болчу бирок 10 15 жыл мурдагыга караганда 2020 жылы элдин көзү ачылып калган элем. андай ушактарга ишенбей калышкан кандай маалымат болбосун өздөрү талдап тактап чын бышыгын билип алышчу жыйынтыгында көпчүлүк эл менин талапкерлигимди колдоп президенттик кызматка қалдым. камчы көлбаев мен емес сапар исаковду қолдаған деген сөзіңізге аргументтер барбы қантип дәлелдей аласыз ага толук далилдер бар ошол мезгилде эле камчы көлбаев сапар исаковду колдоп жатканын билгенбиз 6 октябрь күнү камчы көлбаев сапар исаковго атамбаев экөөңөр мына ушул унаа менен жүргүлө деп зоодтолгон мерседес унасын белек кылган 8 октябрь күнү камчы көлбаев жеке өзү крим балдарына сапар исаков менен атамбаевдин группасын колдогула деген кабар таратып буйрук берген биз андай маалыматтарды иимдин атайын бөлүмү аркылуу телефон сүйлөшүүлөрүнөн угуп турганбыз алар криминалдар бардык күчтөр бирикти садыр жапаров менен камчыбек ташиев жалгыз калышты элдин баары сапар исаковду колдошот ал президент болот деп сегизинчи октябрь күнү өздөрүнчө жыйынтык чыгарып алышкан тогузунчу октябрь күнү баардык күчтөр биригип анан бизге каршы аянтка чыгышпадыбы эсиңиздерде болсо ошол күні карапайым эл бириккен күчтөрдү аянттан кубалаганда сапар исаков менен атамбаев камчы көлбаев белек кылган зводтолгон унаа менен аянттан качышкан ошондо белгисиз бир киши травматикалык тапанча менен унааны эшикке аткан унаа ошол күнгө чейин бир жер төлөөдө сакталып туруптур желим ок тийген эшиги оңдолбостон ошол эле бойдон экен кечээ жакында жер төлөөдөн табылап унаанын кожоюну кирим чөйрөнүн өкүлү мурат романов көрсөтмө берип сапар кайсы дарекке кайсы убакта камчы көлбаевдин тапшырмасы менен алып барып берген айтып берди ошон үчүн толук далилдер бар деп айтып жатам оппоненттериңиз го түшүнүктүү сизди элге жаман көрсөтүү үчүн садыр жапаровду крим чөйрө колдоп атат деп каралашты дейли ал эми азаттыкка эмне болду алар менин бийлик башына келишиме караманча каршы турушту сырткы кожоюндарунан каршы тургула деген буйрук алыштыбы бі, ким билсин айтор садыр жалаң зектер колдоп атат деп аянтка чогулган жөнөкөй элден барын зектер деп дүйнө жүзүнө жар салышты аянтка чогулган эл мындай жала жапкан маалыматка жинденип азаттыкты талкалайбыз өрттөйбүз деп кеңсесине жөнөп калышкан экен койгула сабыр кылгыла деп араң токтотуп калгам ошондон кийин эл азаттыкты жек көрүп калды азыр кыргыз эли азаттыктын көпчүлүк маалыматтарына ишенбейт сырттан қаржыланған кожоюндарынын буйругун аткарат деп билишет эл азыр 20-30 жыл мурдагыдай эмес такыр башка кимдин ким экенин кандай жакшы иштер жасалып жатканын кандай кемчиликтер бар экенин эч кимге айттырбай эле беш колундай билет